Азыр Толкун агабыздын дарбаза цехине келдик. Жакшы, мына көк түстө жакшы чыгып тур. Мынау золотистый цветтери, гүл аябай жакшы жасалыптыр. Бул кереге, тагыраагы мына баягы боз үйдүн керегесиндей жасалган, туугандар. А бир дарбазаны канча убакытта жасап бүтө аласыз? Бир аптада жасап, краскалап барып коюп беребиз. Коюп беребиз. Бүгүн Ошко келип эле сразу дарбаза тартканы келдим. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Оштогу Фуркат айылындагы Толкун агабыздын дарбазаларын көрсөтөбүз. Азыр Толкун агабыздын дарбаза цехине келдик. Бул жерде бир 10 чакты наличий дарбазаны жасап, витринага тизип коюптур. Бир апта 10 күндө дарбазаны жасап, алып барып, местаңыздарга орнотуп берет экен. Фуркат айылы, чоң трассанын боюнда. Мына КАМАЗ, ЗИЛдер турган жерди жакшы билесиздер. Бул жагында кум, шагал сатат. Ал эми бул жагы болсо, мына көрүп коюңуздар, Фуркат центр. Тетиги жерде Фуркат айлампасы, базарчик, банктар жайгашкан. Бул жерде болсо мечит, медресе. Ушул мечит, медреседен өткөндөн кийин эле ушул КАМАЗ, ЗИЛдер турган жерге келе бересиздер. Ал эми бул жол менен түп түз кайсы жака? Алай жака кетет. Мына жерде аялдама бар экен, ошо аялдамага жетпейт. Ориентир түшүнүктүү болду, а, дареги сиздерге. Жүрүңүздөр, эми мен Толкун аканын дарбазаларын сиздерге көрсөтүп берейин. Бул агабыз өзү те Россияда иштеп жүрүп, бул жака келип, анан бул жакта иштеп жүрөт экен да. Бир 10 жылдан бери дарбаза жасайм деди. Туурабы, ака? Ассаламу алейкум. Ден соолук жакшыбы? Секин, өзүңүз. Микрофонду илип коеюн. Кана, бир дарбаза жасатуучу жалпы эл журт менен бир саламдашып коюң, анан кийин ишти баштай берели, а? Ассаламу алейкум, жалпы кыргыз эли. Ушу бүгүн Дарбазаларды. Дарбазалардын ушу бааларын айтып кетейин. Сонун, ушудан баштай берели, а, токотер жериненчи. Мына бул 55 000, доставка, установкасы каралган. Размерлери канча? Мына узун туурасы. Размери. Анан листтин калыңдыктары, нарак берактарын айтып кете бериңизчи. Бийиктиги, бийигине 2,70, туурасына 4,40. 2,70ке 4,40, бул 4,40. Стандарт, а? Стандарт. Анан материалы лист бир жарымдык, бир жарымдык лист. Бир жарымдык лист. Материал. Жакшы эле жасалган да, тарактабайбы өтө эле? Жакшы эле экен, а? Кээ бирлери аябай бош жасалып калат го. Ооба, эми материалына карап. Мына свет жакшы чыгыптыр, а? Цвет жакшы. Свет аябай жакшы чыгыптыр. Анан калиткасы оң жагында экен. Ушул канча сом? 55 000 сом. 55 000 сом. Анын сыртында да турат, азыр ичкеридегилерди көрүп чыгалы. 55 000 сомдук дарбазаны көрдүңүздөр. Бул жер эми мына цех экен. Атайын доскаларын жасап алып, бул жерде канча бала, канча адам иштейсиздер? Төрт бала иштейбиз. Төрт бала иштейсиздер. Жакшы. Канча, 10 жылдан бери дарбаза жасайсызбы ошондо? Ооба, 10 жыл болду. 10 жыл болду. 2015 ачылган. Биякта. Ооба. Ага чейин эмне жумуш кылдыңыз? Ага чейин Россияда кызмат кылып келгенбиз. Россияда иштеп Кызмат, келдиңиз. Россияда иштеп келдик, сварщик болуп. О, жаңы дарбазабы, э? Бул жаңы хайтек стиль деп коет. Хайтек стилдеги. Бунун баасы 72 000. Размери жана айтып өткөндөй эле, ошолор эле размерде. 2,70ке 4,40. 4,40. Хайтек стилде экен, мына мокрый асфальт түсү, краскасы дагы аябай жакшы чачылыптыр. Стили жакшы экен. Азыр эми ушул стиль, ушул дизайндар мода болуп атат, туурабы? Ооба, азыр талапка ушулар мода болду. Баасычы? 72 000 сом. 72 000 сом. Калиткасы сол жагында экен, кааласаңыздар оң жагынан жасап берет. Ушундай кылып жасатсаңыздар болот. Андан кийин булчу? Бул 68 000. 68 000. 68 000. 68 000. Жакшы, мына көк түстө жакшы чыгып тур, мына золотистый цветтери, гүл аябай жакшы жасалыптыр. Ооба, бул эки цвет да. Эки цвет. Серый цвет, биягы көк. Анан бул деле размери жана мына размерде, 2,70ке 4,40. 2,70ке 4,40. Калиткасы сол. Калиткасы оң жагында экен, оң э? жагында экен. Баасычы? Баасы 68 000. 68 000 сом. Жакшы. Бул да жакшы жасалыптыр. Андан кийин ошондой эле дарбазанын башка стилдегиси бар экен. Бул кереге, тагыраагы мына баягы боз үйдүн керегесиндей жасалган, туугандар. Канча бунун баасы? Бунун баасы 68 000 бул да. 68 000 сом. Бул да размери 2,70ке 4,40. 2,70ке. Эгер эми размерлери туура келбесе, размерди жасап бере беребиз. Каалаган өздөрү каалаган. Кайсы размер болсун? Ооба, кайсы размерде жасап барып коюп беребиз. Баягы размерине жараша баасы да өзгөрөбү, өзгөрбөйбү? Өзгөрөт, кичинеси азаят пулу, чоңойсо кичине кошулат. Демек, мына эки дарбазанын баасы бирдей экен, э? Бирдей. 68 000ден. 68 000. 68 000. Так, хайтектен дагы бирөө экен, а? Мунун дизайны сал башкачараак. Бул башкачараак. Монда ручкалары бар экен, а? Ана мынандай эки полоса кетиптир, туугандар. Көрдүңүздөр? Лотоктун ичинде толук айланып тур, Т-образный болуп. Калиткасы сол жагында экен мына. Калитка сол. Ручкасы бул жерде жасалыптыр, ачкычтары, ключтөрү коюлуптур. Мунун дагы эки полоса лотогу ушу сол жагынан те үстүнө чейин айланыптыр. Жакшы, мунун баасы канча? Бунун баасы деле ошол 75 000 бул. А, бул 75. 75 000. Размери ошол эле размер, 2,70, 4,40. 2,70, Стандарт. 4,40. Размер ушундай болот. Стандарт размер. Стандарт. А? Стандарт. Наркы 72 000 эле, бул 75 000 сом экен да, 3000 кымбат экен. А булчу? Бул 65 000. 65 000 сом. Бунун да размери ошол, 2,70, 4,40. Бул да серый экен. Серый. Мынабул кандай болуп чыгарылган мына, печатный? Печать. Печатный листпи бул, а? Печатный лист, пирамида кылып басып берет. Пирамида кылып басып берет. Жакшы чыгыптыр бул дагы. Баасы канча мунун? Бунун баасы 65 000 сом. 65 000 сом. А калиткасы мунуку оң жагында экен. Калиткасы оң жагында. Көрүп турасыздар, 65 000 сом. А бир дарбазаны канча убакытта жасап бүтө аласыз? Бир аптада жасап, краскалап барып коюп беребиз. Коюп бере бересиз. Кайсы жерге чейин барып коюп бере аласыз мисалы? Бул жагы Алай, Совет, Ноокатка чейин, Өзгөн. О, Кызыл адам жай жактан түшүп калсачы, Чоң Алайдан мисалы? Бул жактардан түшүп калса, сүйлөшөбүз баасын. Сүйлөшсө болот, а? Сүйлөшсө болот. Баягы жол кирелерине кошуп берсе кичине, а? Жол акысына кошуп берсе, барып коюп беребиз. Коюп бере бересиз. Жакшы, сонун. Мага сыртта дагы дарбазалар бар экен, аларды дагы бир катар көрүп коелу. Мына да жаңы жасалып Бул да атат. жаңы жасалып атат. Краска чачасызбы? Краска болуп элек эми. Печатный листтен жасалыптыр, э? Ошондой эле дарбаза биякта да бар турбайбы мына? Ооба. Мына канча турат ушунун баасы? Бунун баасы 50 000. 50 000 сом. 50 000 сом. Бюджетный экен да бул да? Ооба. Бунун туурасы 4,40, бийигине 2,50. Бул бир аз кичинерээк жасалып. Кичинерээк. Могу листтин калыңдыгы канчалык? Бул калыңдыгы 1,2ден башталат. 1,2. 1,2. Могу атайын печать кылдыргансызбы, э? Ооба, печатовый листтен алып келип бастырып келебиз. 50 000 сом. 50 000 сом. А булчу? Бул 54 000. 54 000. Размери 2,70ке 4,40. 4,40ка 2,70. 2,70. Стандарт размер Стандарт экен. размери. 54 000 сом. А мына жакта да тура беле? Бул жакта да. Мынаны канчалык деңгээлде көрө алат экенсиздер мына. Мунун баасы канча? Бунун баасы 55 000. 55 000 сом. 55 000 сом бул да. 55 000 сом. Бул да калиткасы. Калиткасы оң жагында экен, а мунуку, а? Оң тарап бул да. Мына үстүндө мына клетка сеткасы бар экен. Кыргыз үйүнүн эмесине окшош эмеси бар. Жакшы. Азыр эми ушул дарбазалар бар экен. Дарегине түшүнүп алдыңыздар. Дал ушул жерге келип, дарбазаны заказ кылып, алып барып жасатып койдуруп алсаңыздар болот. Электронный каталогуңуз барбы? Жөнөтүп коем. А? Мисалы, алыста туруп жасаган иштериңиздин сүрөтүн жөнөт десе, буга чейинки дарбазаларыңыздын, орноткон дарбазаларыңыздын, жасаган дарбазаларыңыздын баардыгынын электронный сүрөттөрү бар да. Бар, WhatsApp. Анан ошону жөнөтсөңүз, бирөөсүнү тандаса болот, а? Ооба. Ошо фасонго карап тандап заказ берсе, ошого карап жасап бере беребиз. Жасап бере беребиз. Анан өздөрү дагы жаңы фасон таап, жаңы эме кылса, ошого сүрөтүн жөнөтүп жасап бере беребиз. Азыркы могу дарбазанын өңдөрү, сыр краскалары сапаттуу элеби? Сапаттуу эле. Эки слой берилет буга краска. Эки слой Эки слой берилет. Эки слой берилет. Биринчи грунтовканан краска берилет. Жакшы экен. Сонун, мына 10 жылдан бери дарбаза тармагында кызмат кылып жүрөт экенсиз. Чарчабаңыз. Ийгилик каалайбыз. Буга чейин башка дарбаза жасагандарды тартып көрсөткөн элек. Мына биздин каармандардын катарына Толкун агабыз дагы келип кошулду. Бир жылда жок дегенде бир 2-3 жолу, 4-5 жолу сиздерге тартып улам эстетип турсак, эсиңиздерде калат. Бул кишинин телефон номурун сиздер телефон контактыңыздарга сохранить этип алыңыздар. Толкунбек «Ворота Ош» деп сохранить этип алсын, а? Ооба. «Дарбаза Ош» деп, «Фуркат» деп сохранить этип алсаңыздар, шарт алып чалганга жакшы да. Кимге дарбаза керек эмес? Баардыгыбызда үй бар, туурабы? Ооба. Үй, жашоо, тиричилик деп жүрөбүз. Жер үйлөрдү кургандан кийин эми коргонун айландырып, ушу кире беришке жакшы татынакай дарбаза коюп алсак, туурабы? Ооба. Тууган урук келет, дос жар келет дегендей, дарбаза үйдүн көркү. Ооба. Иншалла. Жыйынтыктайбыз. Мен суранам, аманат кылам. Ушул видеону сөзсүз түрдө ушу телефон, WhatsApp, Telegram группалары аркылуу жалпы эл журтка, тааныш билиштерге, тууган уруктарга бөлүшүп коюңуздар. Комментарийден бир жаадырып коюңуздар, туугандар. Жакшы пикир адамдын мындай жан дүйнөсүн байытат. Адамга дух берет, мотивация берет. Жакшы сөз керек бул жигиткечи. Ушунча жасап атат экен эми. Душмандык кылбай, баягы кээ бир конкуренттер ар бир нерсе деп жазышы да мүмкүн да комментарийгечи азыр. Баягы тукумдан кыр издеп, кычык издеген заман да. Ушундайда биз жакшы сөз айтууга, жакшы сөз жазууга үндөйбүз сиздердичи. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Ассалому алейкум.